Бул ролик Европада эмгектенип жүргөн бир тууганыбыз Тынчтык Жумабаевдин колдоосу менен даярдалды. Азаттык үчүн 25 жылдык өмүрүн арнаган баатыр. Ал өлгөндөн кийин денесин жууган киши ушундай дейт. Анын денесинин кылычтын соккусунан улам пайда болгон 125 жараатты эсептедим. Бул улуу инсан ким эле? Ал Кавказ элдеринин башын бириктирип, чейрек кылым бою көз карандысыздыгы үчүн эң күчтүү империялардын бири болгон Орусия менен күрөшкөн имам Шамил, Кавказдын бүркүтү. Ооба, байкаганыңыздай бүгүн улуу шейх Шамил тууралуу сөз кылабыз. Кавказ элинин улуттук баатыры, Түндүк Кавказ имаматынын жетекчиси, бүтүндөй мусулман ааламынын жаркын жылдызы, дүйнөгө таанымал имам, колбашчы, дипломат, башкаруучу, эл үчүн жан аяуган ар дайым шейит болууга даяр болгон Шейх Шамил тууралуу кеп башынан болсун. Шейх Шамил 1797 жылдын 26 июнунда Кимри айылында Авар улутунан чыккан Темир уста Дангау Мухаммед жана жергиликтүү бектин кызы Багу Меседанын үй бүлөсүндө туулган. Бала чагынан эле башка балдардан мүнөзүнүн жандуулугу жана шамдык айлыгы менен айырмаланып турган. Ал чуркаганда эч ким аны кууп жетчү эмес. Болор бала бешикте булкунат, болор кулун желеде жулкунат дегендей, жай болобу, кыш болобу аба ырайына карабастан жылаң аяк, көкүрөгү ачык жүргөнүнөн көп нерсени үмүттөндүргөн. Спорт менен машыгып, күчтүү жана кайраттуу жигит болуп чоңойду. Бою 2 метрдей, далыс болсо кенен эле. Шамил ойноок бала болгону менен билим алууга аябай дилгир эле. Анын биринчи мугалими бала кездеги досу Адил Мухаммед, такыр айтканда Гази Мухаммед болгон. 12 жашынан тарта Шейх Жамалетдин Кази Кумухтан илим үйрөнө баштайт. Кийин Шам жергесине келип атактуу аалым Олия Мавлана Халиттин медресесинде тапшырат. Негизи эки мавлана бар. Бирөөсү Мавлана Руми болуп, ал 13-чү кылымдарда жашап, аалым факих акын болгон. Экинчиси бул Мавлана Халит Багдади. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи саламдын урпагынан болуп, аалым Олия факих болуп, Накшбандия тарыкатын Осмон дөөлөтүнө жайган зат болгон. Дал ушул Мавлана Халит Багдади медреседе 4 окуучусун өзүнчө бөлүп алып окута баштайт. Булардын бирөөсү Шейх Шамил эле. Мавлана Халит Шамилге тафсир, хадис, фыкх, адабият, тарых жана гуманитардык илимдерди үйрөтөт. Аалым өзүнүн шакирттерин өтө күчтүү кылып тарбиялап, өстүрүп, дүйнөнүн эң эле катаал болгон аймактарына жөнөтөт. Шейх Шамилдин да рухуна тарыхтын нугун өзгөртүүгө дарамети жете турганчалык кайтпастыкты, тайманбастыкты, акыйкат жолундагы күрөштүн улуулугун жайгаштырат Мавлана Халит. Ар бир улуу инсандын артында анын мугалими, устаты тураарын эч качан унутпообуз абзел. Натыйжада 30 жашында Шейх Шамил тасавуф жаатында тафсир, хадис, фыкх жаатында жетишкен имам, адабият, тарых жана гуманитардык илимдерде күчтүү адис болуп, доорунун эң эле көрүнүктүү аалымы болууга жетишет. Ушул учурларда Шамилдин мекени болгон Кавказ чөлкөмүнө ар кайсы мамлекеттер көз арта баштайт. Анткени Кавказ Кара деңиз жана Каспий деңизинин ортосунда жайгашкан тоолуу аймак болгон. Анын жайгашуусу геосаясий жактан маанилүү болуп, Азиядан Европага чыгуучу дарбаза катары каралып, көпчүлүктүн кызыгуусун арттырган. Орусия Кавказда үстөмдүк кылуу укугун Осмон империясы жана Персия менен тирешип олтуруп сактап калган. Мындан кийин толуктардын бир бөлүгү Орусияга тынчтык жолу менен кошулса, кээ бири кошулган эмес. Аймакка абсолюттук үстөмдүгүн орнотуу үчүн Орусия империясы катуу киришти. Орус генералдары баш ийбеген тоолуктарга каршы катаал чара колдонуп, айылдарды талкалап өрттөп баштады. Бул учурда Түндүк Кавказды байырлаган ар кайсы улуттагы майда элдер баскынчыларга каршы күрүшө баштайт. Орус империясына каршы улуттук боштондук кыймылы башталып, 1817-1864 жылдар аралыгында болгон күрөштүн чын жери тарыхта Кавказ согушу деген аталыш менен жазылып калды. Шамилдин досу аалым Гази Мухаммед дин жолунда терең билимге ээ болуп, боштондук үчүн согушка элди үгүттөй баштайт. Шейх Шамил болсо жакын досунун жанында дайыма коштоп жүрөт. 1832 жылы Кимри салгылашуусунда Гази Мухаммед шейит болот. Курчоодо калган адамдардын ичинен аман калган саналуу кишинин арасында Шамил да болгон. Бирок ал оор жараат алат. Көкүрөгүнө ыштык менен өтмө жараат алган абалда бир нече аскерлерди өлтүрүүгө жетишет. Ыштыкты көкүрөгүнөн сууруп чыгып, мунарадан секирип кетет.
Бул окуяны уккан орус колбашчысы бул бала кийинчерээк бизге көп көйгөйлөрдү жаратат деп таң калганын жашыра албайт. Шейх Шамил бир нече күн үңкүрдө, андан соң айылда дарылануусун улантат. 25 күн комада жаткан соң өзүнө келет. Ойгоноор менен башында отурган апасынан ушинтип сурайт. Апаке, намазынын убактысы өтүп кеттиби? Айылдагылар болсо, Шамил кантип тирүү калды? Алла Таала аны ислам динин коргоо үчүн экинчи ирет дүйнөгө жиберген деп айтып башташты. Гази Мухаммед өлүмүн алдын ала сезгенде Шамилге өз керезинде Хамзатбек кыска убакты башкарып анын ордуна Шейх Шамил келерин айтат. Гази Мухаммед айтып кеткендей эле Хамзатбектин башкаруусу 3 жылга гана созулду. Аалымдар эл өкүлдөрү Шейх Шамилди имамдыкка отургузушат. Имам болгондон кийин ал Гази Мухаммед менен Хамзатбектер салган жалгыз жолду улантты. Ал өз элинин кызыкчылыгын чейрек кылымдан ашык убакыт коргоду. Муну менен кошо элдин ишенимин, маданиятын, каада салтын сактай алды. Согуштук аракеттерге карабастан Шамил илим-билимге, маданиятка өзгөчө көңүл бурган. Балдар үчүн математика, астрономия, философия, чет тилдерди үйрөтүүчү жайларды ачууну демилгелеген. Имам Шамилдин тушунда имаматтын негизги мыйзамы катары шариятка негизделген низам бекитилген. Низам сөзүнүн сөздүк мааниси мыйзам болуп, арабчадан келген. Коомдук турмуштун дээрлик бардык чөйрөсүн, аскердик, административдик, соттук, каржылык иштерди жөнгө салуучу мыйзамдардын жыйындысы. Шейх Шамил кол астына топтогон эр азаматтарга диний илимди да үйрөтүп, аскердик тарбияны да гуманитардык билимдерди да берген. Ал дайыма мындай дээр эле: динден кабары жок адам саткын болот, душмандарга алданат, мекенин намысын коргой албай дүйнөдө да ахиретте да туткун болуп калат. Айыл кыштактарда медреселерди ачып, ийгиликтүү окуучуларга сыйлыктарды берген. Ар бир окуучусун мекен үчүн шейит боло тургандай даражада тарбиялаган. Имам Шамил кайда барбасын орус армиясына уюшумдуу жана туруктуу армия менен гана туруштук бере аларын, сырттан аларга эч ким жардам бербестигин айтып келди. Ал чечендик жөндөмү, билими, тажрыйбасы менен элди эркиндик үчүн күрөшкө үндөп турган, эркиндик үчүн шейит болуунун соогу бейиш экендигин айткан. Адам качан гана эркин болсо диндин буйруктарын так аткарып, тыюуларынан сактана алат деген ойду туутуткан. Шамилдин армиясы көп улуттуу болгон. Анда чечендер, дагестандыктар, кумуктар, ингуштар, ногойлор, татарлар, арабтар, түрктөр, осетиндер, украиндер, орустар, казактар, грузиндер болгон. Айланасында тажрыйбалуу колбашчыларды топтоп, салгылашууда ээрдик көрсөткөндөргө күч жана жардам Алла Тааладан гана болот. Жыйынтыкты ойлогон эч качан ээр жүрөк боло албайт. Жана ошол сыяктуу сөздөр жазылган алтын жана күмүш төш белгилерди берген. Душмандан качкан коркоктордун да өз белгилери болгон. Жонуна жезден 4 бурчтуу такта тигилчү. Кийимдин артына же оң жеңине тигилген түстүү кийиз значокта уят эле. Бул төш белги согушта ээрдик көрсөткөнгө чейин жоокерлерде тагылган. Согуштук аракеттердин жүрүшүндө Шамил өзү тоолуктардын отрядтарын жетектеген. Жеке ээрдигин көрсөтүп аскерлерин жеңишке жеткирген. Ал өзү өтө көп жарадар болгон. 1837 жылга чейинки салгылашуулар ар кандай ийгиликтер менен коштолгон. Кээ бирөөсүндө жеңилүү узасын тартса, кээ биринде орус аскерлеринин сан жана курал жагынын артыкчылыгына карабастан анын аракеттери ийгиликтүү болгон. Шамил партизандык согуштун тактикасын тандап, маал-маалы менен орус чептеринин гарнизондорун бузуп турган. Кыска убакыттын ичинде Шамил ушунчалык күчтүү армия түзгөндүктөн Россиянын эң мыкты командирлери чейрек кылымга созулган салгылашууларды жеңилүү ызасында тарткан. Тоолуктардын тактикасы, курал жарактары, согуш ыкмалары кийин орус армиясы тарабынан кабыл алынып, дүйнөлүк аскер искусствосуна салым кошкон. Бир жолу имам Шамил генералдан: «Эмне үчүн биздин жерге келип согушуп жатасыңар?» деп сурайт. Генерал ага мындай деп жооп кайтарат: «Биз силерге жапайларга жогорку маданият жана цивилизацияны алып келдик». Ошол кезде Шамил мусулман аскерлерин бирин чакырып, анын бут кийимин жана байпагын чечип, генералга бутун көрсөтүп коюшун суранат. Мусулмандын буту 5 маал жуулгандыктан жалтырап таптаза болуп турган. Анан имам бир орус аскерин чакырып, андан ушундай кылууну суранат. Жоокердин буту кирдеп сасып кетиптир. Муну көргөн имам: «Демек, сен бизге ушул маданият менен келдиңби?» деген суроо менен генералга кайрылат. 1-чи Николай Кавказдагы согуштарда көп жылдар бою ийгилике жетпегендигинен жана шейхтин армия курап жаңы чабуулдарын күчөткөнүн көрүп, бул өлкөнү тынчтык жолу менен алууну ойлойт.
Орус империясынын жаң жерлерди багынтуудагы колдонгон саясатын колдонуп көрүүнү чечет. Имам Шамилди эле колуна алса, согуш токторуна ишенген. Шейх Шамилге Кавказдагы мусулмандарды бир байрак астында чогултуу максатынан баш тартса, ага жогорку дарыздагы кызматтар, падышалык тажы кийгизлерин жана башка ушул сыяктуу көз жоосун алган шайтандын сунушун даярдатып элчилерин жиберет. Ооба, азыркы күндө болсо ушул эле сунуш Кавказ элинен чыккан кээ бирки жетекчилерге сунушталып, жетекчи тарабынан бул сунуш кабылданып, макамдын мастыгы басып, нык суроо абалында турган кирбези. Аталары Шамилдей реализмдин баатыры эмес, виртуалдык ааламдын, социалдык тармактын баатырына айланып калган тилекке каршы. 1837 жылы Шейх Шамил падышанын элчилерин Сулак дарыясынын боюнан кабыл алат. Келген генералга жерге төшөлгөн жамалган Кавказ килемин көрсөтүп, отуруусун ишаратылат. Жамаачы килемге отургусу келбей аргасыздан отурган генерал падышанын чексиз убадалары жана сунуштары жазылган катты окуп бүтөр замат, намаздын убагы өтүп кетип баратат деп ордунан туруп кетет. Намазын окуп келген соң өңү куарып кеткен генералга өзүнүн так жообун мындай билдирет. Генерал, тиги Николайдын жанына барып, эгер ал азыр сенин ордуңда болгондо жана жеке мага бул жийиркеничтүү сунуштарды айтууга батынганда, менин камчым ага биринчи жана акыркы жолу жоопту бермек деп айт. Ага айт, баатыр элдин жеңишке болгон ишенимин түп тамыры менен жүрөктөрүнөн жок кылмайынча, бул куттуу мекендин аскаташын акырына чейин коргоого тоскоол боло албайсың. Диним мамлекетим үчүн балдарымдын үй бүлөмдүн баарын кылыч менен кырсаң да, тукумумду курут кылсаң да, акыркы демиме чейин сени менен күрөшөм. Мен Николайды тааныбайм. Бул менин акыркы жообум деп туруп кетет. 1839 жыл. Ахулго салгылашуусу. Бул согушта Шамил 3000 кишилик жоокери менен согушат. Орус тараптын аскери Шамилдин аскерлеринен 2,5-3 эсеге көп жана заманбап куралдар менен жабдылган эле. Шейх Шамил сырттан жардам сурайт, бирок майнап чыкпайт. Орус генералы Граббе ага багынып берүү сунушу менен элчисин жиберет. 90 күнгө созулган айыгышсыз тиреште чечим чыгарууга аргасыз болгон Шамил элчиге мындай дейт. Өлүмдү сүйүктүүсүндөй кучактап тосуп алган, шейиттикке суусаган адамдарды кулчулукка алуу болбогон иш. Генералга барып айт, эгер бир аз адамгерчилиги болсо, 15 күндүк тыныгуу жарыялап, коргоосуз калган аялдар менен балдарды сепилден чыгарып, ачык жерде калган миңдеген шейиттерди жерге берип алалы. Генерал Граббе шейхтин бул өтүнүчүн бир гана шарт менен, башкача айтканда шейх өзүнүн 8 жаштагы Жамалиддин аттуу уулун орустарга барымтага берсе гана кабыл алаарын айтат. Натыйжада оор чечим кабыл алынат. 8 жашар баласын орустарга туткун катары берет Шейх Шамил. Бирок орус генералы сөзүнө турбай, ахулгону жер менен жексен кылып, көп сандагы аялдар, балдар жана жоокерлерди өлтүрүп салат. Бул салгылашууда аялдар да күчүнүн жетишинче аракет кылып күрөшөт. Падышалык армиянын колунда туткун болгончо өлгөнү узартык деп боюн таштагандар да болгон. Кыйынчылыкка чыдай албай эл багынып берүү сунушун билдиргенде, Шамил багынып берүү жөнүндө сөз кылгандарга жаза катары камчы менен чабууну буйрук кылат. Себеби душман менен келишим түзүүнүн жазасы өлүм, ортомчу болуунун жазасы 100 камчы эле. Элдер баласы апасын урдуртмак беле деп анын апасын ортого салып колдонушат. Апасы уулуна багынып берүү сунушун айтып кайрылат. Өзүнүн апасы экендигине карабастан, Шамил өзү чыгарган мыйзамды буза албайт болчу. Балам, Кудайдын адилеттүүлүгүн ишке ашырууну бир аз болсо да мойлонуп калсаң, мен сага берген сүтүмдү адал кылбайм, дейт апасы. Кемпирдин жонуна 5 жолу камчы чаптыргандан кийин калганын баласына чапкыла деп өзүн жонун тосот да камчы менен 95 жолу сокку жейт. Шейхтин аракети баарыбызга чоң сабак. Анткени адилеттүүлүктүн, эрктүүлүктүн символун көрсөттү. Учурда биз жашап жаткан коомдо бийликти колунда кармап турган кээ бирлери мыйзам жана эрежелерди өздөрүнүн пайдасы үчүн каалагандай калчап өзгөртүп да алышат. Шамил болсо бул аракети менен мыйзам алдында баары тең болгондугун жакшы өрнөк менен көрсөтүп кетти. Ахулго салгылашуусунда Шамил имаматтын борбору болгон Ахулгону таштап Чеченстан тарапка качууга аргасыз болот. Ал жактан жаңы чабуулдарга даярданат. Шамил барымтадагы уулун кайтара алууга көп аракеттерди жасайт, бирок мындан эч кандай натыйжа чыкпайт. Ошентип убакыт өтүп, 16 жылдан кийин, тагыраак айтканда 1855 жылы уулу менен жолугат. Ата баланын бактысы көпкө узабай
1857 жылы Жамалиддин кургак учуктан каза болот. Мамлекет башчынын элдешүү үчүн уулун душманга барымтага бергени болуп көрбөгөндө окуя болгон. Имам Шамил бул аракети менен эл алдындагы парзын аткарып, элди сактап калуу үчүн колдон келген жана мүмкүн болбогон нерселердин баарын жасаганын көрсөттү. Барымтадагы балага падышалык бийлик эч кандай жамандык көрсөткөн жок. 1 Николай имамдын уулунун жакшы билим жана тарбия алуусуна жеке өзү кам көргөн. Жамалиддин мусулман эрежелери боюнча тарбияланып, ага улуттук кийим кийип жүрүүгө уруксат берилген. Кыска убакыттын ичинде Жамалиддин орус, француз жана немец тилдерин өздөштүрүп алган. Имамдын ишмердүүлүгүндө 1843-1847 жылдар эң ийгиликтүү болгон. Шамил орус аскерлеринин үстүнөн бир катар ири жеңиштерге жетишкен. Акулга салгылашуусунан кийин Чеченстанга качып, Дагестан менен чектешкен тоолордо жашынып жүрөт. Дарго айылын өзүнүн жаңы борбору кылат. Бул убакытка чейин ал Чеченстан жана Дагестандын дээрлик бардык тоолуу аймактарын бириктире алган. Анын аскери 30 000 кишини ашкан эмес. 1842 жылдары артиллерия түзүүгө да жетишип, Веденодо заводдон чыгарылган курал-жарактарды колдоно баштайт. Орус аскерлеринин тоолуктар тарапка да көптөгөн аскер өтүп келген. Булардын саны кээ бир изилдөөлөр боюнча 20 000 адамдын тегерегинде болгондугу айтылат. Кырым согушу аяктаган соң, орус империясы бүт күчүн Кавказга багыттады. 200 000 кишилик отряд менен келген генерал Бариатинский Шамилди туткунга алды. Анын кармалышы менен тоолуктардын эркиндиги үчүн болгон кармашы токтоду. Бирок Кавказ согушунун расмий түрдө аякташы 1864 жыл катары белгилүү болсо да, Шамилдин кармалышы менен ал солгундай баштады. Шейх Шамил туткундан кийин Санкт-Петербургка алынып келинип, ал жерде 2-чи Александр менен жолугат. 2-чи Александр Шейх Шамил менен жолугушуу үчүн атайын эшигин жапсыз болгон дубал курдурат. Ал эшиктен Шейх Шамил ийилип кирип, натыйжада 2-чи Александрга ийилген болот эле. Бирок Шейх Шамил ал эшиктен арты менен кирет. Башкача айтканда, мен сага эч качан ийилбейм деген кабарды туюнтат. Андан ары Калуга шаарына жайгашат. 9 жылдык өмүрү ушул жерде өтөт. Калуганын тургундары гезит журналдардан улуу батырдын ушул шаарга келе жатканын билишип, аны көрүүгө ашыгып турушту. Шамил жайгаша турган меймангананын айланасында эл жык жыйма болуп турду. Имам терезеден баш багып күлүмсүрөгөндө чогулуп турган эл бир ооздон «Ура!» деп кыйкырышты. Аны 3 кабаттуу үйгө жайгаштырышат. Жашоо шартын мыкты деңгээлде камсыздап беришет. Бул жерде көп убактысын китеп окууга арнайт. 2 жылдын ичинде чачтары, сакалдары агарып кетти. Калуганын климатынан бы айтор 9 жыл аралыгында имамдын 22 кишилик үй бүлөсүнөн жана жакындарынан 17 адам каза болот. Имам Шамилдин эң башкы мүдөөсү Меккеге баруу эле. Ушул өтүнүч менен падышага кайрылганда, бул өтүнүч уулдары Орусияда калат деген талап менен канааттандырылат. Шейх Шамил Стамбулга келет. Осмондуктар шейхтин келе жаткандыгын угуп, салтанаттуу түрдө тосуп алууга камына башташат. Адамдар аны менен жолугууга ашык болуп турду. Кемеде жерге түшүрбөй эл колунда көтөрүп түшүрдү. Имамга Стамбулдун кооз жерлерин көрсөтүп, аны ар кандай жетишкендиктер менен тааныштырып жатып, «Сен эмнең менен бизге тең келе аласың?» дегенде, ойлонбостон туруп, Дагестандын эр жүрөк азаматтары менен тең тайлашам. Бир эле жигит бүтүндөй аскер отрядына туруштук берген учурларда болгон деп баарын таң калдырат. Ооба, тоолук Кавказ элдери менен тоолук кыргыз элдеринин баатырдыгы көп жактан бири бирине окшоп кетет эмеспи? Туркияга келген учурда Меккени зыярат кылуу убактысы бүтүп калган болчу. Андыктан кийинкисине катышуу үчүн дагы 8 ай убакыт бар эле. Султан Абдулазиз сарайында шейхти чоң сүйүнүч менен кабыл алат. Султан терең урматтоо менен атам көрүнүн тирилип келгенде гана ушунчалык бактылуу болмокмун деген сезимдерин билдирет. Колун көпкө чейин кое өрбөй койгон султанга Шамил Кавказда «Биз сиздин колуңузду, башка жетканда жардамыңызды чейрек кылым күттүк» деп айтат. Султан Шамилге бир сарай жана үй бүлө мүчөлөрүнө белгилүү өлчөмдө айлык акы берүү чечимин чыгарат. Анын үйү Кавказ мухажирлеринин токтолчу жайына айланат. Дээрлик бир жыл өткөн соң шейх Меккеге бет алат. Ага Египеттин башкаруучусу Исмаил Паша атайын кеме жиберет. Байыркы Каирде Исмаил Паша менен жолугат. Шамилге болгон урматын билдирүү максатында Паша аны тактысына отургузат. Осман империясы менен Египеттин ортосундагы пикир келишпестик согушка айланып кетсе, Кавказдык мухажирлерге да кыйын болоорун билген Шамил Исмаил Пашаны конфликтти тынчтык жолу менен чечүүгө көндүрөт.
Мындан Şeyh'tin diplomatiyalık jöndömün abroyu kançalık biyik ekenin sözü sultan jana padişalarga ötümdüü ekendigin görüwge bolot. Köp jıldar boyu katalışıp jürgön Aljirdin amiri Fransız kolonizatorlaryna karşı köp jıldar boyu soguşkan Abdülkadir Cezayiri menen bul jerde jolugat. Uluu derjavalardın başlary menen katar Şeyh Şamil Süveyt kanalının açılışına da katışat. Mekkege jol alğan keme Süveyt kanalından ötüp baratkanda katuun boruun başlat. Ошол кезде имам Шамил кичинекей баракка бир нерселерди жазып сууга таштайт. Таң калыштуусу бороон басылып калат. Шейх Шамилдин ден соолугу начарлап, айрыкча согушта алган жараттары тез-тезден оорутуп баштаган. Имам Шамилдин Меккеде экендигин уккан миллиондогон ажылар легендарлуу баатыр менен жолугушууну каалашат. Айласы кеткен Мекке шаарынын амирлери аны Каабанын үстүнө чыгарып, жыш эл менен жолуктурганы айтылат. Ажылык милдетин аткарган соң Ömür boyu jüreginin aloolongon otun tındırığı üçün Medina şaharına Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den mürzesin ziyaret kuluğa şaşat. Jüregi çok, gözündö jaş. Medina şaharına jakındagan kezde içi boroon çapkın bolup, jerge kulap ustazı Mavlana Halid Bagdadi'nin ırları oğuzdan tögüle baştaydı. O alamdın mırzası. Sagaşık bolup, güyüp kül bolomun. Nur jamalıngdı izdep sel bolomun. Men içkim min? А сен султанысын қабы қавсейіндін. Орматсыздық болыр саға қонықмын дегендін. Жаратылды бүткіл нерсе бұла аламда сен үчін. Райымың жааса жаз болыр бұла аламда мен үчін. Сенсің бақыт бұлағы дарман дарьясы. Насып етсе мағада ошол суының бір тамчысы. Мадина шаарында да аны аябай көп ел сый урмат менен тосуп алды. Ал Ухуд, Хандак соғыштар болған жерлерде Таифти зиярат кылды. Качан гана руханий жактан даяр болуп калган кезде, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын кабырын көздөй бет алды. Азыркы күндө биз Мадинага жетер замат түз эле урган бойдон пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын кабырын көздөй бет алабыз. Колдо телефон, ар бир кадам сайын селфи. Кудум супермаркетке кирип бараткандай. Амурдагы заттар алгач руханий жактан даярданышкан экен. Атүгүл кээ бир каалымдар Мадина шаарынын чек арасына келгенде Пайгамбарыбыздан рухани бир чакыруу келмейинче киришкен эмес экен. Качан гана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам түшүнө кирип, же башка жол менен кел, мени зиярат кыл дегенче Мадина шаарына кирбей күтүп турушкан экен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын кабырын түз эле барып зиярат кылса деле эч кандай күнөө жок. Болгону мурункулардын рухани абалынын улуулугу мындай кылган эмес экен. Шейх Шамилдин өмүр бою күткөн мүнөттөрү жакындап калган эле. Анын көзүнөн жаш сел болуп акты. Ал жерге кулады да, сойулуп, өрмүлүп, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламдын кабырын көздөй бет алды. Ооба, Равзаи Мутахарага ыйлап, сойулуп барды. Кабырына жеткен кезде "Ассалату ва ассаламу алейке я Расулаллах" деп ыйлай баштады. Жанындагылар да көз жаштарын тыя албады. Ушундай абалда узак мөөнөт калды. Мадина шаарында көп жылдан бери ооруп төшөктө жаткан, эч жакка чыга албаган пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламдын урпагынан болгон Сейит Шейх бар эле. Ал күтүүсүздөн ордунан туруп, Шейх Шамилди зиярат кылаарын айтты. Жакындары сөйөп, жөлөп, Шейх Шамилдин калган жерине алып келишти. Ал аксакал Шейх Шамилди көрөр замат ыйлап жерге жыгылат. Шейх Шамил келип, аны тургузганда аксакал ага мындай дейт. Түшүмдө Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламды көрдүм. Ал мага силердин эң улууңар, сыйлуу коноогуңар Шейх Шамил. Ага жакшы сый урмат көрсөткүлө деди. Ошондуктан сени зиярат кылуу үчүн келдим. Мадинадагылар да муну билишсин кааладым дейт. Күндөн күнгө Шамилдин ден соолугу начарлай баштайт. Өлүм алдындагы бир гана тилеги Орусияда калган уулдарын көрүү эле. Тиешелүү буйрук чыгып бир уулу жолго аттанат. Тилекке каршы ал атасы менен жолугууга жетишпей калат. 1871 жылы 4 февраль күнү Шейх Шамил дүйнөдөн кайтат. Аны Мухаммад Рифаи жууйт. Ал жууп аткан кезде Шейхтин денесинин 125 жеринде кылыштын жана октун издери, жараттары бар экендигин айтат. Аны пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламдын мечитинин жанындагы Жаннатул Бақи көрүстөнүнө коюшат. Бирок кийин кабырдын белгилери талкаланып жок кылынгандан кийин анын кабырынын кайда экендиги белгисиз бойдон калат.
Şeyh Şamil jalpısından 8 жолу үйлөнгөн. Бирок булардын 5-өө эле белгилүү. Эң биринчи аялы менен 1 ай эле жашап, кайра согушка аттанарда төркүнүнө жеткизет. Кийин Фатима таттуу айымга үйлөнүп, андан 3 уул 2 кызды болот. Андан кийин армян кызына үйлөнгөн. Армян кызы Шейх Шамилди жактырып, ислам динин кабыл кылган. Чоң аялы каза болгон соң дагы 2 жолу үйлөнөт. Ошентип, дүйнөлүк тарыхта барандуу орду бар. Ислам дүйнөсүнүн жаркын жылдызы улуу лидер имам Шамилдин жалган дүйнөдөгү саякаты аяктайт. Түрк дүйнөсү аны Кавказдын бүркүтү катары сыпаттаса, Карл Маркс анын Кавказда түзгөн мамлекетине суктанып, ашынган демократ деп атаган. Ал эми батышчыл публицисттер анын аскердик сыпаттарын баалоо менен жапайы эрдигин, Орус империясынын алтын кишенине алмаштыргысы келбеген асыл жапайы адам катары баалашкан. Ким кандай атаса да ал өзүн мен Шамил Кавказдагы мусулмандардын азаттыгы үчүн колуна курал алган ардыгерлердин эң төмөнкүсү алсызы. Аллахтын колдоосун падышанын сылыктыгына алмаштырбоого ант ичкен чыныгы мусулманмын дейт. Ал Тайманбай өжөрлүгү менен күрөшүп, тоолуктар урматтоого татыктуу эл экенин падышалык бийликке далилдеди. Мындан тышкары Дагестан Россиянын курамына колония катары эмес, улуу мамлекеттин толук кандуу бөлүгү катары өнүгө аларын жана башкалардай эле тең укуктуу жана эркиндиктерге ээ болууга тийиштүү экенин көрсөттү. Бизге чейинкилердин кандай кыйынчылыктарды башынан өткөргөндүгүн эстесек, биздин кыйынчылыктар өзүбүзгө жеңил эле көрүнөт, дейт Шейх Шамил. Бул сөздү катаал шартта, тоо ташты аралап, кези келгенде жей турган азык таба албай калган Шамил айтып жатат. Ооба, катаал шарттарда эркек курчуп, алдуу боло баштайт. Жолунан кайтпас жолборс, изинен кайтпас ил бирс болот. Ал эми комфорттун ичинде кондиционердин түбүндө, жылытылган олтургуч же полдун үстүндө курсак кампайып, сал алдыга чыгып калган кезде, тез-тез чайканаларда достору менен каткырык салып, диндин жалаңгана жанга жаккан темаларынан сөз салып, болор болбоско таарынып, мусулман бир туугандар менен талашып тартышып, конфликтке кирип, аалымдарды, олуяларды сындап, анда-санда WhatsApp группаларга диний видеону ыргытып гана тим болуп калган кезде, эркектер алсырап мокой баштайт. Сөзү атыгүл аялы менен баласына да өтпөй калат. Албетте, мындай эркекке аял табигый түрдө баш ийбей калат. Аялда күнөө жок. Бизде эркек деген атты көтөрүп жүргөндөрдө айып. Арадан жылдар өтүп, падышалык Орусия кулап, ордуна СССР курулат. Сталиндин режимине чейин Шейх Шамил боюнча маалыматтар кенен эле болгон. Бирок сталиндик пропаганда Шамилди британиялык жана туркиялык агент деген маалыматты атайын жайган. Атүгүл ал жөнүндөгү изилдөөлөргө, дискуссияларга да тыюу салынган. Кыскасы, ал агент болгон, бүттү деген чечим чыккан. Кудум эле биздеги улуттук боштондук үчүн лидерлерди басмачы атагандай. Ооба, азыркы күндө да ошол басмачы атанган аталарыбыздын небери чөбөрөлөрү өз аталарын террорист, канкор, заалым деп таанышат. Себеби пропагандынын курмандыгы, аңкоолук. Дал ушул сыяктуу эле кавказдык бир туугандардын арасында да тилекке каршы Шейх Шамилди фасык, башкача айтканда Алланын өкүмдөрүнө баш ийбеген адам же болбосо террорист дегендери бар. Мекени үчүн жанын аябай 25 жыл сырткы баскынчы күчкө каршы согушкан өз атасын Аллага моюн сунбаган адашуучу же террорист деп коркпой эле аташууда. Мындай адамдар кайдан чыгат таң каласың. Рамзан Кадыров биринчи интервьюсунда мындай дейт. Шамилдин иш аракеттеринин натыйжасында көптөгөн чечен калкы кырылып, Чеченистан өрттөндү. Натыйжада өзү болсо орус дворянини болууга жетишти. Деп ал Шейх Шамилди Жохар Дудаев, Шамил Басаев сыяктуу террористтер болгон деп атаган. Жохар Дудаев менен Шамил Басаев тууралуу албетте өзүнчө чоң кеп кылабыз. Бул интервьюдан кийин өтө көптөгөн нааразычылык акциялары өтүп, көптөгөн дин адамдары, блогерлери Кадыровду айыптап чыгышат. А бул сиздер көрүп турган киши болсо интервьюсунда коркпой эле Салахиддин Аюбий менен Шейх Шамилди адашкан чоң күнөөкөр деп атоодо. Это болезнь распространилась сейчас и говорят Ашхарид и кафири. Как может быть Ашхарид кафир, Салахиддин Аюбий тогда Ашхарид, имам Шамил я был Ашхаридом. Из этого это ахлюль бида. Может быть. За это убеждение они становятся фасиками. Ова, Кудусту алуу үчүн өмүрүн берген, өмүр бою чатырда жашаган, бир жолу да жумшак төшөгө жатпаган,
бүтүндөй Европа сыйурмат менен Ислам баатыры деп атаган Салахеддин Аюби менен дээрлик 38 жылын баскынчылар менен болгон согушта өткөзгөн, бул жолдо өтө көп курмандыктарды берген аалым Олуя Шейх Шамилди өзүнүн жылуу офисинде отуруп алып, алар адашкандар деп атоодо. Бул улуу инсандарды сындоону бизге ким коюптур? Өзүбүз эми эле атеисттик системадан чыгып, динди таанып, кузул эмне экенин жаңы эле үйрөнүп алып, анан аалымдарга, улуу баатырларга каршы сүйлөгөндө бизге ким коюптур? Алар ким, биз кимбиз? Алардын көргөн бир күнүн көрсөк, мурдубузду тарта албай куюлуп, эптеп эле керт башыбызды сактап калууга аракет кылсак керек эле. Дал ушул сыяктуу Имам Нававиде да адашкан деп коркпой айткандар бар. Момундар бакчасы деген китепти көрүп калсаңыз керек. Ошол китептин автору, улуу аалым, дин үчүн өмүрүн берген, өмүр бою Абу Хурайра разиаллаху анху сыяктуу үй бүлө курбай өзүн динге берген аалымды ал адашкан деп коюшууда коркпостон эле. Сен кимсиң, Имам Навави ким? Атүгүл Имам Азамды да адашкан дегенден кайтышпайт. Эгер жогордагы улуу адамдардын адашкандыгын билсең, демек сен алардан үйдө турасың. Анда логикага ылайык, алардын кылган иштеринен да көбүрөөк, күчтүүрөөк иш кылышың керек. Мына сага жол ачык. Салахеддин Аюбиден дагы, Шейх Шамилден дагы, Имам Нававиден дагы, Имам Азамдан дагы күчтүүрөөк, чоңураак эрдик көрсөт, анда алардын адашкандыгын билген болсоң. Бир коомду жок кылуу үчүн ошол коомдун улууларын, баатырларын начар адам катары таанытуу жетет. Кудум жогордагыдай ыкма менен. Натыйжада мекен коргоочулар басмачы, аалымдар адашуучу, лидерлер саткын аталып калат. Ошондуктан тарыхка көп назар салалы. Себеби тарых тарбиялайт.